министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри бакыт төрөбаев эл аралык аралды сактоо фондунун аткаруу комитетинин төрагасы асхат орозбай менен жолугушту жолугушуунун жүрүшүндө тараптар кыргызстандын еасф алкагындагы кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин талкуулашты фонддун мындан ары өнүктүрүү боюнча пикир жана көз караштар менен алмашышты ошондой эле уюмдун алкагында үстүбүздөгү жыл боло турган иш чараларды карашты министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары иасвтын реформалоонун маанилүүлүгүн баса белгиледи Бұл процесс борбордук азия регионында суу ресурстарын сактоого жана топтоого көмөктөшүүчү инфраструктуралык долбоорлорду жакшыртууга багытталган жаңы аймактык түзүмдүн жогорку натыйжалуу жана ачык айкын ишмердүүлүгүн түзүүнү камсыз кылат